Урматтуу замандаш, сиз пенсия курагына келгенде канча пенсия аларыңызды билесизби? Азыркы убакытта орточо пенсия 5682 сомду түзөт. Сизге татыктуу жашооңуз үчүн ушул акча жетеби? Орточо адам 80 жыл жашайт. Биринчи 20 жыл ата-эненин камкордугунда. 20 жаштан 60 жашка чейин иштейбиз. Бизнес кылабыз. Кыскасы, ар кандай жол менен өзүбүз киреше тауып, ошол кирешеге жашайбыз. 60 жаштан кийин топтогон акчабызга же пенсияга жашайбыз. Статистика боюнча 92-93% адам жетишээрлик акча топтой албайт. Келечекте биз канча жана кандай пенсия алабыз? Азыркы убакытта мамлекет тарабынан 3 пенсиянын түрүн алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөнүн сиз билесизби? Мамлекеттик тилектештик пенсия, мамлекеттик топтолмо пенсия, мамлекеттик эмес ыктыярдуу пенсия. Мамлекеттик тилектештик пенсия бул сиздин жалпы иштеген убактыңызга жана ошол иштеген убакытка айлык акыдан кармалып, социалдык фонддо төлөнгөн акчага байланыштуу социалдык фонд тарабынан берилүүчү пенсия. Эмгек стажыңыз жок болсо, пенсия минималдуу болот. Пенсиянын көлөмү стажга жана сиздин айлык акыдан кармалып төлөнгөн акчага жараша эсептелинет. Бул пенсия адам каза болгондо токтойт. Мамлекеттик топтолмо пенсия 2010 жылдын 1 январынан тарта киргизилген. Бул пенсияга сиздин айлык акыдан 2% кармалып, сиздин жеке эсебиңизде сакталат. Ал акча жөн эле сакталбастан инвестицияга жумшалып, үстүнө киреше таап турат. Азыркы убакытта топтолгон пенсиялык акчаны иштетүүгө соцфонддун алдындагы мамлекеттик топтолмо пенсиялык фонд жана Кыргызстан топтолмо пенсиялык фонду укуктуу. Сиздердин тандоо укугуңар бар. Соцфонддун алдындагы мамлекеттик топтолмо пенсиялык фонддо калтырсаңар болот. Же арыз жазып, Кыргызстан топтолмо пенсиялык фондуна башкарууга берсеңиздер болот. Эгерде сиз фермерлик чарба же патент менен иштесеңиз, сиз бул пенсиянын түрүнө катыша албайсыз. Бул пенсия курагына келгенде бериле баштайт. Адам каза болгон учурда мураска калат. Мамлекеттик эмес ыктыярдуу пенсия. Бул пенсияны Кыргызстан топтолмо пенсиялык фонду менен келишим түзүп, ай сайын жеке эсебиңизге 1000 сомдон кем эмес акча салып топтойсуз. Пенсиянын көлөмү келишимдин узактыгынан жана өзүңүздүн салган салымыңызга жараша болот. Мисалы, айына 2000 сомдон 40 жыл топтоп, кийин өзүңүздүн каалооңуз менен 10 жылда айына 77220 сом, же 15 жылда айына 60530 сом, 20 жылда айына 52750 сом, 25 жылда 48510 сом, 30 жылда айына 45990 сом, 35 жылда айына 44420 сом, 40 жылда айына 43410 сомдон пенсия алууну тандап алсаңыз болот. Үчүнчү пенсиянын бардык түрү адам каза болгондо мураска калат. Азыркы туура тандоо менен сиз өз келечегиңизди жарык кылып, татыктуу жашоону камсыз кыла аласыз. Тандоо сизде, урматтуу замандаш.